Урматтуу мекендештер, быйыл 8-9-августта Чолпон Ата шаарында, Ысык Көлдүн жээгинде, Рух Ордо комплексинде биздин мекендештер төртүнчү форуму өтөт. Бул форумду биздин фонд өкмөт менен бирге өткөзүп жатат. Биз ошого чакырып атабыз баарыңыздарды. Форумда дайыма кызыктуу сөздөр болот, абдан күчтүү кадрлар келишет. Ошолордун баары биякта, Кыргызстанда болбосо да, өздөрүнүн керектүүлүгүн сезип, Кыргызстанга бир жакшы мындай тажрыйбаны алып келип жаткан кези. Мен баарыңыздарга кайрылат элем. Биз быйыл ушул форумда эки чоң маселени талкуулайбыз. Биринчиси — бул региондордун өнүгүүсү. Быйыл 2018-жылды президент Жээнбеков региондордун өнүгүүсүнүн жылы деп жарыялаган болчу. Ошондой эле экинчиси — бул миграцияда аялдардын ролу. Биздин миграциядагы элдин 40 процентин аялдар түзөт экен. Мен баарыңыздарды чакырат элем. Кайсы жерде жашабасаңар да, жайында туугандарыңыздарга келесиздер. Мына бизге, көлгө, 8-9-августта Чолпон Атага келип, рахат алып көлдүн, ошондой эле мындай бири бириңер менен таанышып, ушул жерде өлкө үчүн да, силер үчүн да актуалдуу маселелерди талкуулап кетиңиздер.